ким кирет чогулушка, ким кирбейт деген аныктаган ошол адамдар. Эмне үчүн биз тиги президенттердин жанындагы жана шопурлардын таасирин көрүп калабыз? Ар кандай адамдар, эми алар бейформалдуу адамдар да, эми алардын мүмкүн жанакындай премьер-министрдей болгон бир позициялары жок, бирок күчүү бийлиги бар. Анткени алар президентке ким кирет, ким сүйлөшөт деген чечимдерди ошолор эме моюн сыяктуу болуп берет да, визирлер дегендейчи. Жеке жашоодо деле бизде мындай баарыбыз ошентип сүйлөшүп алганбыз. Үй бүлөнү түзүп атканда да мен келинчегим менен айткам, бири-бирибизди алдабайлы. Анан ошол принципти сактанып, мен айтам, мен сен менен бир жолу өмүрдө үйлөнбөйм, мен сен менен күнүгө үйлөнөм депчи. Жана сен менен жашайм, сен менин келинчегим болосуң деген чечимди мен күнүгө кабыл алып турам депчи. Адамды алдап коюшубуз мүмкүн, бирок эч качан адам өзүн алдап албайт да. Алдаган адам бара-бара ооруп баштайт.